Имам Бухари жана Муслим риваят кылган бул хадисте Азирети Абу Муса ал Ашари айтат: Пайгамбар алейхисалам айтты дейт: «Өзүнүн жараткан Роббусун зикир кылып эстеген адам менен аны зикир кылбаган адамдын айырмасы өлүк менен тирүүнүн айырмасындай». Басып жүрөт, бирок Кудайдын астында өлүктөй эле, мааниси жок. Бир неме болду, бир неме, бир неме. Көрдүңөрбү? Кудайдын астында өлүк менен тирүүнүн айырмасындай эле зикир кылган жүрөк менен зикир кылбаган жүрөк. Адамдар ушундай, урматтуу бир тууганым. Кээ бир адамдар басканында, турганында, башканын баардыгында жеке курсагынын же фаржинин же үйүнүн же катынынын кызыкчылыгын ойлойт, ошо менен күн өткөрөт. Эптеп баскан турганынын баардыгы кантип уурдасам, кантип жулсам, кантип байысам, кантип жыргасам деген. Кудай зикир жок мында. Беттери жылтырак, кийимдери жылтырак, галстуктары бар, чачтары, баардыгы бар жайында, атыр кымбат атыр. Бирок мунуку эмне, урматтуу бир тууган? Башка нерсенин зикири бар, дүнүйөнүн зикири бар, дүнүйөнүн фикири бар, акыреттиги жок болот.